Бүгүнкү иш чаранын катышуучулары, саламатсыңарбы, мугалимдер! Эмне деп айтмакчымын? Эң биринчиден мугалимдерге ыраазычылык айтып келем. Ар дайым эмгегиңерди баалап келебиз. Ушул деңгээлге силер бизди таптап өстүрүп, ушул деңгээлге жеткирген силерсиңер. Силерге башымды ийип таазим кылам. Ошондой эле бүгүнкү бүтүрүүчүлөр, мен азыр могул жерде отуруп өзүмдүн Фатимамды эстеп атам. Асыл эжей, мен да ушул жака жете элек кичинекей кызымды алып келдим эле. Ушул жактан билим сапаты жогору болуп, азыр лицейге өтүп, ошол жактан билим алып бүтүп атабыз, Кудай буюрса. Силерге да эмне каалап кетет элем: келечегиңер кең болсун, ар дайым ойлогон ишиңер, максатыңарга жеткиле. Эң биринчи билимдүү болгула, билим алгыла. Ошондой эле өзүмдүн классташтарым, 20 жылдыктар, бүгүнкү майрамыңар куттуу болсун. Майрамдык маанай каалайм баарыңарга, ден соолук каалайм, өмүр каалайм, үй бүлөңөр менен бар болгула, аман болгула. Ошондой эле биздин класстын атынан эжелерибизде, негизи биз өзүбүз 87лерчи, ушундай шумный жүрчүбүз да. Азыр биякта Бурул эжем мына, Гүлнар эжем отурат. Могу погодада бизге да үч күн жүрчүбүз да, могу эки этаждычы. Анан өзүбүзгө жараша погодада мындай болуп жүрүп атат. Ошондон таазим кылып, эжей, бир кичине белек бар эле. Эң биринчи бизди Батыш эже окутуптур. Батыш эже, келип койсоңуз.